Улуттук коопсуздук кызматына тиешелүү мыйзамдарга киргизилип жаткан толуктоолор укук коргоочулардын тынчын алды. Бүткүл жарандардын биометрикалык маалыматын колдонууга, телефондук, электрондук сүйлөшүүлөрдү угууга жана эң негизгиси кыйноолорду алдын алуу органын УКМКнын ишинен четтетип коюу бул бийликти өз кызыкчылыгына бычып алуу деп айрым адистер коңгуроо кагышууда. Кыйноолорду алдын алуу органды дагы биздин ишибизге кирилишпесин деген биз кийин уруу тепкиге алып кала турган болсо, биз ушу контрразведка менен байланыштуу деп аларды такыр жолотпойлук деген маселе бул аябай коркунучтуу нерсе. Анткени себеби кээ бир ушу бизнесмендер ошентип уруу тепкенин аркасынан өзүнүн бизнесин башка бирөөлөргө жаздырып берип аткандарын да көрөбүз да. Бирок мындай пикирди УКМК дароо четке кагып, мыйзам долбоору биринчи иретте мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылат деп түшүндүрүштү. Бул мыйзам долбоору улуттук коопсуздукту чыңдоо максатында иштелип чыккан. Анын үстүнө чалгындоо жана контрразведканын иштеринин мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү каралган. Өз кезегинде укук коргоочулар бул 2020 жылдагы шайлоого болгон даярдыктардын бири деп белгилешти. Айтымдарында телефондорду тыңшап, тыңчылык кылуу аркылуу ыңгайсыз саясий оппоненттердин оозун жапканга аракет кылышат. Контрразведкага тиешеси барларды телефондорун угуу деген бул биринчи ирет ошо саясий оппоненттеринин телефондорун угуп, ошолорду кандай бир туура эмес иштерге экстремизм болуп атат, терроризмге даярдалып атат деп туруп, ошол беренелерге байлап туруп, кандай бир четке кагып же балким даже кылмыш ишин козгогонго мүмкүнчүлүк түзүлгөнгө шарт түзүп атышат да. Бирок мындай пикирге мурунку чекисттер макул эмес. Айтымдарында адамдарга тиешелүү жеке маалыматты укук коргоо органдары буга чейин эле колдонушуп, зарыл учурларда соттордун уруксаты менен телефондорун деле тыңшап турушчу. Жаран өзү деле алып келип, өзү келип, өзү ыктыяр менен тапшырып берип атат ГРСке, мамлекетке. Эми ошону мамлекет эмне үчүн өз ыктыяры менен берген маалыматты мамлекет коопсуздуктун кызыкчылыгы үчүн иштете албайт деген суроо туулуп атат да. Буга ким жол тоолуп атат? Мамлекет өзүнө өзү деген жол тоолуп атат да анда. Бул туура эмес да, андай болбойт. Айтымында жаңы кодекстердин кабыл алынышы менен маалыматтарды колдонуу тууралуу нормаларда башаламандык пайда болуп, мамлекеттик каттоо кызматындагы жарандардын жеке маалыматына тартип сакчылар жетпей калышкан. Эки органдын ортосундагы маалымат алмашуу жолун кайра жөнгө салыш үчүн ушул мыйзам долбоору иштелип чыкканын түшүндүрдү. Чет өлкөдө эч кимдин уруксаты жок эле ЦРУсу иштеп атпайбы? Европага баргыла, силер деген чек арадан өткөндө биометриканы тапшыргандан кийин эле бүттү да. Сизден уруксатыңарды сурабай туруп эле тапшырып атпайсыңар өзүңөр. Жараны болбой туруп эле Европага. Эгерде мамлекет мыйзамга аны жазбаса, анда мамлекеттин күнөөсү да. Ошол жерде отурган жетекчилер, юристтер баары деген мыйзамдарды ылайыкташтырыш керек болчу да. Окуш керек болчу да. Эми эле деген карама каршылыктар чыккандан кийин эми ээсине келет экен да булар. Учурда карама каршы пикирлерди жараткан мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Андан соң аталган толуктоолор жогорку кеңештеги 3 окуудан жактырылышы керек болот. Наргиз Асекова, Кванычбек Мамытов, Апрель телеканалы.